Caman komşu degen bar, tasmalı turat titirep, birok eşigin içten bekitip, hiç kimge verbeyt bitirep. Ay emine bolboy tömürden, albayım dele gönülgü, düşündün okşoyt estücan, men aittim kimdir cönünde. Barakelde. Бүгүн Айтыш коомдук фондунун таланттуу жаш төкмө акындары жана устаттары 10 күндө бир өтүүчү сабакка топтолушкан. Жутаса жанган анчале, жумуру башын койдогон, журтун уурдап койгогон, жегиштин өлүм алса не, жестандай түрүү калса не. Акындардын катары адаттагыдай жаңы жаштар менен толукталган. Чүчү кулак тартылып, акындар бири-бири менен алым сабак курушту. Баары өз жайында туюлганы менен, бүгүнкү күндүн бир өкүнүчтүү жагы жаштар сабагын устаты Илмирбек Иманалиевсиз өткөрүп жатышат. Алтардын көбү кетипти, рандасак мына бул жылы. Азаптан абдан чулгандын акындардын бир жылы. Былтыр дал ушул күнү жарыктан көзү өткөн белгилүү төкмө акын обончу Илмирбек Иманалиев Айтыш коомдук фондунда балдарга устатчылык кылып келген. Андан тарбия алган шакирттери бул күнкү сабагын аны эскерүү менен кошо алып барууда. 7-7.5-8 менен ушул жерге келчү. Келип мына орду бул жер. Ушул жерде олтурчу устатыбыз. Анан шакирттерине сабак өтө баштачу. 3 бөлүктөн турат сабак болсо. Биринчиси тема айтыш, устатыбыз өзү тема берет акындарга. Ушул темада ырдайсыңар бүгүн деп. Ошол темада бирден сыйра айтыш өтөт. Андан кийин аалым сабак дегенибиз бар. Акындардын баары катары менен тизилип алып анан экиден сабак айтып улап-улап ырдашат, уйкашты бузбай. Андан кийинкиси 3-чү бөлүгү болсо эркин айтыш. Жуптайт акындар эмнени кааласа ошол эркин ырдайт. Анан ырына сөзүнө жараша баа коюлуп турат. Ал айтыш бүткөндөн кийин анан тапшырма берчү ар бириңерге 1 сааттан убакыт же жарым сааттан убакыт баланча сап ыр жазып келесиңер. Деп анан тапшырма берчү, аны аткарып келгендерге жакшы 5 деген упай койчу, аткарып келбегендер минус алчы дегендей. Анан отуруп алып өзү мына бул жерде китептерибиз бар. Ушул китептерден алып чекесинен алып анан өзү окуп берчү, үнүн чыгарып бер. 1 саат атайын китеп окуй турган учурубуз эле. Өзү түзүп кеткен программа менен, өзү түптөп кеткен иш-чаралар менен уланып баары өтүп атат. Курсант Нурматов деген, Шекербек Адылов, Азамат Болгонбаев деген сындуу агаларыбыз бар. Алар дагы акыл кеңешин айтып, антиминтип турат. Акындардын сабагы бүткөн соң Илмирбек Иманалиевтин сөөгү коюлган аларча көрүстөнүндө маркумга Куран окутулду. Амин рахман рахим. Малик ябу дүнья кама буду я кама стаин. Ихтина суротал мустахим суротал лазин аннам тайлехин гармак болихим баласолин. Акынды эскерүүгө замандаштары жана шакирттери чогулган. Төкмө акын Амантай Кутманалиев Илмирбек Иманалиевтин таланты өспүрүм кезинен эле байкалганын белгиледи. Муну маданият деле каралбай ызычуу болуп аткан учурда анан бизде жанаантип бойдо капшыта жасап жүрсөк өзүң кичинекей бала экенсиң эле оозуңан сүт агып аткандай эркелетесиң да кичинекей бала эми көрбөгөн азапты көрөсүң биз менен чогуу жашайсың анан ырдатып көрдү күнү бар экен ой а деди ошондо эле бир токтолгон 15 жашта болгону менен баягы көп нерсени көргөндөй кээде тамашалап айтып калчумун жети табышканы бириктирип койгондой бала экенсиң эле сенден чыгат. Айтыш коомдук фондунда устатчылык кылып келе жаткан акын Курсант Нурматов Иманалиевдин сахнада өзүн эркин кармаган сапатын артыкчылык катары баяндады. Ал дагы жаштарга устат болду. Андан кийин мен да устат болуп калдым. Азыр дагы устатмын ушул жаштарга. Элмирбектин өзгөчөлүгү күүнү черткени обончулугу үнүнүн уккулукту шаңдуусу анан мунун дастанды айта билгени айтышта өзүн эркин кармап куйкум сөздө таба билгендиги бул Элмирбектин өзгөчөлүгү болчу.
Бала чагынан бери Илмирбек акынды жакындан таанып билген досу, замандашы Төкмакын Шекербек Адылов анын өнөр бааланбай калган өткөөл учурдан өтүп ийгиликке жеткенин кеп кылды. Шаршен театры ачылып калып, ошол театрга ишке кирди. Чүйдөгү Шаршен театрына. Ал жерде иштеп жүрдү. Ошол кестерде анан жанагы карап-карап жалгыздыкта коштошуу, мунарым деген ырларды ошондо чыгара баштады да. Анан Элмирбек, Элмирбек деп аты чыга баштады. Эми акындыгын болсо билесиздер, ал убакта республикалык айтыштар өтчү, эми аз элди аз келчи. Ошондо канча деген байгелерди алып жүрдү. Анан биздин ошол айтыш фонду 2001 жылы айтыш фонду түзүлгөндө ошол эң алгач экөөбүз баштап иштедик. Ошол жерде дагы иштеп жүрүп Казакстанда, Кызыл Ордого, Шымкентке, Түркүстанга канча жолу бардык. Белгилүү обончу, ырчы Сыймык Бейшекеев, Элмирбек Иманалиевте 12-13 жашынан обончулук шык ойгонгонун, таланттуу инсандардын көзү өткөн соң гана орду билинерин айтты. Эгер бала кезде Элмирбек 16 жашында, мен 20 жашында, Шекербек 20 жашында бир кызуу талкууга түшүп, ал убакта талкуу көп болчу, бир күндүк талкуубуз ушул токтогул ата жөнүндө болуп калды. Анан азыркыдан эми токтогул чыкпай калды го деп айтсам, элбирине карап токтогул чыккан, силер бала болуп жүрбөйсүңөр деп калды. Ал эми баягы достук азил катары күлүп калдык, бирок чынында ошол убактагы баягы айтылган сөздүн чындык экени бүгүнкү күндө билинип атат. Өнөрүн өркүндөтүү максатында Кытайдан билим издеп келип, Элмирбек Иманалиевке шакирт болгон Төкмакын Акматбек Султан уулу устатынан өнөр жолун эле эмес, эл журтка кызмат кылуу үлгүсүн дагы үйрөнгөн. Ушул төкмөлүк өнөр өнөр эмес, кесип эмес, бул Кудайдан берилген милдет. Буну аздык кармап, улутка таза кызмат кылуу дегенди бизге сездирди жан дилибизге. Экинчиден баягы баардык кайсыл эмне жумуш кылба ошого чын ыклас менен, чын пейил менен берилип кызмат кылууну үйрөттү десем болот. Көлгө барып биринчи эргүүмбү ошо кезде мунарым деп ыр жаздым эле, 16 жашар элем, ошол ырымды ырдап берейин. Эстесем көлдүн кууларын эстемин. Элмирбек Иманалиев 1978 жылы 17 январда Токтогул районундагы Өзгөрүш айылында туулган. 4 жашынан тамга таанып, 7 жашынан комуз кармап ырдай баштаган. 13 жашында устаты Тууганбай Абдиевдин чакыруусу менен Бишкек шаарына келип, адегенде филармонияга караштуу 2 жылдык студияны, кийинчерээк Бүбүсара Бейшиналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтун аяктаган. Айтыш өнөрүнө 1993 жылдан тартып аралаша баштаган. Эл аралык жана республикалык деңгээлде өткөн бир нече айтыштардын баш байгелеринин ээси болгон. Кыргыз улуттук филармониясында, Чүй облустук драма театрында эмгектенген. Төкмөлүк өнөрдөн сырткары Манас айтып, дастандарды мыкты чеберчиликте аткарган. Ал ырчы обончу катары Арузатым, Булбулум, Жалгыздыктан жадап өттүм, Мунарым, Балкыма сыяктуу эл оозуна алынган чыгармаларды жараткан. Ошондой эле мурунку белгилүү акындардын айтыштарын эске салып, алардын мазмунун бузбай аткара билген. Айтыш коомдук фондунда көптөгөн жаш акындардын устаты болгон таланттуу акын 2020 жылы 20 апрелде 42 жашында оорудан улам каза болгон. Максат Жангазиев, Азаттык, Бишкек.